Bilen, bul jaşoo sen üçün tozok aylandı. Bilem, bul jarıktık sen üçün karangıday. Bul dünyada jalgız kalıp, senin aylananda hiç kim karabağanda elestetesin. Bilem, sen kaygıga battın, kapalandın. Bul jaşoodo özüngdü jok deb elestettin. Bilem, sen bir kırsıkka kabıldın. Bilem, sen bir balandan ayrıldın. Bilem, sen bir jumuştan ayrıldın. Bilem, sen ateyneñden ayrıldın. Bilem, sen oorukanadasın. Bilem, senin baldarın, senin ayalın oorukanada. Sen özündü tunguyuka saldın. Sen bu alamda özündü jok da elestettin. Mına uşul kaygı kapandan arıltu üçün men sizge bir darı söz aytam. Algaç bu sözdü ukkanda, bu sözdü daim ele moldokeler, damlalar, imamlar, jana başka insanlar aytı öyle jüret. Oşol ele söz dep aytışınız mümkün. Birok, mına oşol videonu ötkörbey, dağı da tereñirek izildenip körelikçi oşol sözdü. Al kaysıl söz? Laallahu hayır. Her bir işte, her bir kıyınçılıkta, her bir kırsık balelerden ardında bir jakşılık var. Ova, oyladınız. Murun kile aytılıp jürüngön sözdür. Murun kile oylor de oyladınız. Birok dağı da sizge tüşünüktürek boluş için bir misal aytayınca. Afrika'nın bir aymağında bir padişa olat. Al padişanın canındağı dosu can jöökörü. Al ökü kichine kezinden berele çok özkön. Al padişa emne jakşı körüt, emne jaman körüt büt baarın bilgen insan. Oşol padişanın dosu daima bir söz aytıp jüret eken. Jakşılık bolsa dağı, jamandık bolsa dağı bir ele söz aytat. Laallahu hayır. Her bir işte, her bir kıyınçılıktın ardında bir jakşılık bar dep. Anan janagı padişa ökö bir gün tokoygo barıp ağçılık kılıp kelebiz deyt. Anan janagı dosu janagı mıltıka ok salıp bergende oktu tetiri salıp koyot. Anı özü dağı bilbey kalat. Oşol bir koyondu meylep durup atayın degende janagı ok tetiri salınıp kalgan. Oşol mıltık özü jarılıp bir sövmöyünün ayrılıp kalat. Anan janagı padişa açuusu gelip dosun uruşat. Ey bul emne kılganın? Dese janagı dosu men aytkan ele sözdü aytat. Laallahu hayır. Her bir işte jakşılık bar. Her bir kıyınçılıkta, her bir kırsıkta bir jakşılık bar dep aytat. Janagı padişa ayabay açuusu gelip bul emne kılganın? Bul emne degen söz? Men bir sövmöyümün ayrılıp atsam sen dağılığa bir jakşılık bar dep murun kule sözümde kaytılıp atasın dep uruşup anı zindanga salat. Kanday ele siz mına uşul nerse kaygı kapan aytıp durup artınan laallahu hayır her bir işte jakşılık bar degen sözdü ukkanda açuuñuz kelgen sıyaktu. Aradan jıldar ötöt. Janagı padişa dağı aŋçılıkka çıkat. Afrika'da elder menen aralaşpagan bir çölkömgö kirip ketişet. Ошол токойдо жырткыч сыяктуу тагырагы адам жей турган инсандар жашайт. Кийин ошол падышаны жан жөөкөрлөр менен тутуп алышат дагы аны баарын жемей болушат. Анан жанагы колдорун байлап жанагы билестер бир жерге асып астына отту жагып отундарды коюп эмеле отту күйгүзөйүн десе жанагы падышанын бир barmağı bir sövmeyi yok. Anan oşol adam jegiç insanlardan işeniminde her bir
Мүчөсү бар инсандарды жешкерегиле. Эгер де бир эле манжасы же болбосо бир эле колу же болбосо бир буту жок инсандарды жесе, алардын ишениминде табият, муу табият аларды уруп кетет. Же болбосо аларга жаман бале берет деген ишеними акыйдасы бар эле. Анан ошол ишенимге таянышып жанагы падышаны коюп иришет. Эми муну жесек бизге болбойт деген сыяктуу кылып анан жан жөөкөлөрүн жейт. Анан жолду баратып жанагы досунун сөзүн эстейт. Лааллаху хайр. Лааллаху хайр. Ар бир кыйынчылыкта жакшылык бар деген сөздү эстейт. Анан өкүнөт жанагы досуна катуу айткан, сындап айткан, урушуп айткан, зындынга салган. Анан барып досуна айтат: "Досум, мени кечир. Мен туура эмес кылыпмын. Сенин ар бир кыйынчылыктын артында бир жеңилдик бар" деген сөзүңдү түпкү маанисине эми келдим деп ойлойт. Анан жанагы досу айтат: "Э падышам, бул эч нерсе эмес. Ар бир иште, ар бир кыйынчылыктын артында бир жакшылык бар" деп "Лааллаху хайр" деп дагы айтат. Жанагы падыша ачуусун карман албай: "Сен зынданда бир жыл, эки жыл жаттың. Дагы деле ушул сөздү айтып атасың" деп дагы ачуусу келип, ага ачуусун билдирет. Анан досу айтат: "Эгерде сен мени зынданга салбаганда, ошол зынданга камабаганыңда, мен сенин жаныңда болмокмун. А мен сенин жаныңда болсом эмне болмок? Жанагы адам жегич жырткычтардын колуна түшүп, азыр мен жок элем. Сен кутулуп чыгат элең. Бирок жанагы жан жөөкөлөрүңө кошуп мени дагы жеп коёт болчу" деп айтат. Көрдүңүздөрбү? Ар бир кыйынчылыктын артында сөзсүз түрдө бир жакшылык бар. Сиз бүгүн кыйналып атасыз билем. Бүгүн сиздин башыңызда оор мүшкүл иштер бар. Кайгы капа бар. Бул иштер дагы өтүп кетет. Мына бүгүн кайгырып жаткан учуруңуз эртең бир жылдан кийин чоң бир кубанычка айланат. Анткени бир жыл алдын мына ушул үчүн мен кайгырып жүргөн экен элем. Бирок бүгүн кубанычта жүрөм. Ошондо эмнеге кайгырдым экен эле деген күн келет, Кудай буйруса. Ошондуктан мен сиздердин кайгыңыздарды, капаңыздарды бөлүшүп сиздер үчүн дуа кылам. Ар дайым сиздерди кубаныч, жалаң гана жакшылыктар курчасын. Эгерде мына ушул кайгы капа, мына ушул кырсык сизге келбегенде, анда сизди башка чоңураак кырсык күтүп турат. Сиз бир кырсыкка кабылдыңыз. Мисалы, ал кырсыктын айынан сиз бир колуңуздан айрылдыңыз. Мына ушул нерсеге шүгүр кылып, мына ушул нерсенин баркына жетпесеңиз, мына ушул нерсенин айынан сиз бир жакшылык таппасаңыз, анда билип коюңуз, сиз чоң бир өкүнүчтөсүз. Анткени ошол кырсык болбогондо, анда сиз башка бир кырсыкка кабылып, анда сиз бул жарыктыкта жашабай калышыңыз толук ыктымал эле. Ошондуктан урматтуу, сүйүктүү мусулман бир тууганым, баарыңыздарга кубанычтуу жашоо каалайм. Баарыңыздарга үй бүлөлүк, бактылуулук каалайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.